Абийири элде төгүлөт. Бийликке барган адамдын Рахмат, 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 рахмат. Мен жолго чыкканым 17-июнда чыккам. Мына бүгүн бир ай бир күн болду. Бишкекте биринчи жолугушум. Бирок булардын баарын көрдүм. Буларды Кудай урат. 6 күн алды буларды, 6 күн. Мындай мисалдар көп да. Бир нерсе айтып берейин. Мына Аксы районуна барсам, сол жана деген жерден, Шералы ханды көтөргөн жерден, Шералы ханды көтөргөн жерден 4000дей киши чогулуптур да, 4000дей киши чогулуптур. Кыйгыртасыңар гана, 15 киши шайлагыла. Ошондо керек болсо, биздин айылга асфальт Вот надо сделать. Вот он действительно бил, вот это бил, вот это бил. Футболке другой такой же бил, да бил меня. Хорошо, я пинался, как Кайра кара президент кое бергендей оюнчукпу Кыргызстан? Бизге жаңы президенттин кереги жок. Президентти жайына койсун, иштеген эми 4 жыл болду. Мен өзүм Көк фондунун мүчөсүмүн. Наукаттын эли орозо айт өткөрөбүз десе, билесиңер, биз Алапаянды өткөрөбүз.